Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нур Кейджи Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен, туугандар! Буюрса, бүгүн 12-число, 10-ай, 2022-жыл, Москва убактысы боюнча кечки 22:00. Урматтуу көрүүчүлөр, Нур картасы боюнча дагы кыскача сиздерге түшүндүрүп өтөйүн. Диспетчерге кайрыла бересиздер. Диспетчер, так, экранда турган ушул биздин диспетчердин номери. Карта боюнча мен сиздерге дагы бир 2 мүнөттүк убактыңыздарды алайын, туугандар. Примерно ушундай болот. Уже бизге жазган мындай эмелер боюнча сиздерге түшүндүрүп коеюн. Примерно ушундай болот: чайхана, мечит, бул жерде автосервис, таксопарк. Там могу жерде эмне турат? Могу эмне экен? А, бул баня экен. Мынакей, фитобочка экен. Фитобочка работает с 9 до 00. Шоссе Энтузиастов, проспект Буденного, 39, корпус 3 дейт. Так, сиздердин дагы жарнамаңыздар ушундай болот. Экранда турган бул биздин ошол Нуркейзи картасынын диспетчери. Сиздер ал жака чалбаңыздар, болгону эле ушул өзүңүздөрдүн, мисалы, автосервис болсо, автосервис боюнча адрести, телефон номерди, канчадан канчага чейин, ошону, адрести толук жазыңыздар. Анан логотип болсо, логотипти таштап коюңуздар, туугандар. Анан мага чалып атасыздар, чалсак албай атат, жазбай атат деп. Туугандар, жооп бергенге мындай жетишпей атабыз. Колубуздан келишинче аракет кылып атабыз, но убакыт сааты менен бир четтен киргизебиз, туугандар. Эми бул жакта эле баягы оңой эмес, өзүңүздөр туура түшүнөсүздөр. Ушунча программаны өзү мындай айтканда башкарыш. Могу Люблинодо могу эмне экен? А, бул стоматология, White Star деген стоматология клиника. Консультация бесплатно дейт, работает с 9 до 22:00. Бул жерде навигатор, WhatsApp номер болот. Мындай кандай барса болот, полный карта аркылуу көрсөтөт, мындай айтканда, Яндекс Навигатор, туугандар. Анан бул жерде погоданы көрөсүздөр дагы. Бул жерде диспетчер. Так, кааласаңыздар WhatsApp, кааласаңыздар мындай телефон, кааласаңыздар контакт аркылуу кайрылсаңыздар болот, Инстаграм, почта, анан Телеграм, туугандар. Так, андан сырткары реклама болот бул жагында. Бул жакта койко место берем же болбосо квартира сдавать этем, же болбосо эртеңки Кыргызстанга кетем жана башка деги эле рекламанын түрү менен бул жака орнотсоңуздар болот. Так, анан буюрса, 25инен Play Markеттен скачать этеби? Буюрса, кудай кааласа, 25-числодон баштап Play Marketке киресиздер, App Storeго киресиздер. Ошол жактан Нуркейджи картасы деп жазсаңыздар же Нуркейджи карта десеңиздер, мына ушул карта чыгат. Сиздерге примерно көрсөтүп коеюн. Мына ушул логотип менен, мынакей, ушул логотип менен ушуну скачать этесиздер. Бул жака киргенде эле, анан мынакей, киргенде эле, анан бул жерде сиздердин жардамаңыздар болот. Буюрса, мындай айтканда, сиздердин бизнесиңиздерге кошумча доход болот деп эсептейбиз. Себеби муну бүт водительдер, айдоочулар, курьерлер, ушу Москва деги эле ушул дүйнө жүзү боюнча колдонсо болот, туугандар. Мисалы, биз азыр турган жерибиз мынакей, Румянцево дейт. Чайканага бара турган болсок, момуну эле басабыз, мынакей, навигаторду басабыз, бисмилля рахмани рахим деп кеттик. Көрдүңүздөр, 19 мүнөт, мынакей, 9 мүнөт. Поехали, кеттик. Так, ушундай, туугандар. Буюрса, жаза бересиздер диспетчерге, анан дагы биз сиздерге кошумча маалыматтарды жеткирип турабыз, туугандар. Бизден ыраазы болуңуздар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.